биздики чөп дары ден соолукка зыяны жок деп мындай реклама кылышат да. Андан тышкары биз баягы эки сөзүнүн бири эле Алладан деп баягы адамдарды алдаганга аракет кылышат. Саламатсызбы, урматтуу Биринчи байлык ден соолук каналынын угуучулары, көрүүчүлөрү. Биз баарыбыз билгендей, жакшы уйку ден соолуктун негизи. Бирден бир негизи деп айтайлычы, анткени тамактануу, кыймыл, бирок уйку өтө эле важный суроо да, ошо ден соолукта. Бүгүн ушу уйку боюнча биздин каналда өзүңөр билгендей ар дайым адистер келет. Ошо адис Авиценна клиникасынын башкы врачы Назар мырза. Саламатсызбы? Назар мырза, дагы бир жолу саламатсызбы? Бүгүн ушу уйку жөнүндө биз сүйлөштүк сиз менен. Уйку жөнүндө кененирээк айтып берели деп. Уйку чынында кээ бирде мен өзүм деле врач болуп жүрүп эле ойлочумун, азыраак уктасам, көбүрөөк иштесем депчи, кофе ичип алып, ушинтип анан уйку жөнүндө аябай көп суроолор болот деп ойлойм. Келиңиз аракет кылып ушул суроолорду сизге мен бергенге аракет кылайын. Деги эле уйку деген эмне? Адамдын уйкусу керекпи же кереги жокпу, эмнеге? Негизи эле адамдын баягы жашоосунун 1/3 бөлүгү бул уйку менен өтөт. Биз 90 жыл жашаса, ошонун 30 жылы ушул уйку менен өтөт. Бул уйку жашообузда өтө орду чоң. Бизде көбүнчө ойлойбуз, уктаганда жөн эле мындай эс алабыз депчи. Уйку учурунда жөн эле эс албастан, бул баягы күндүзгү алган маалыматтарды мээге сактоодо жана ошондо гормоналдык атайын өзгөрүүлөрдү, ошондой эле организмдин эс алуусунда бунун орду өтө чоң деп айтсак жаңылышпайбыз. Демек, уйку ден соолукка пайдалуу, Ооба, бул өтө керектүү нелер. Уйку жок болсо, кандайча ден соолукка таасир берет? Мына сиз азыр өзүңүз эле айтып калдыңыз, түнкү дежурстводан келдим деп. Ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Негизи бул мен өзүмдүн жумушум боюнча баягы кыскача айтып өтөйүн. Түнкү мөөнөткө баягы турбаганга аракет кылам. Өтө аз турам. Себеби дегенде бул ушул уйку менен байланыштуу болгондуктан мен бир күн уктасам, уктабай калсам, түнкү дежурствода туруп калган болсом, анда 1-2 күн мен баягы өзүмдүн калыбыма келиш үчүн 1-2 күн да убактым кетет да. Ошондуктан түнкү мөөнөткө турбаганга аракет кылам. Эгерде уктабай же уйку начар болсо, эмне болушу мүмкүн? Бул сөзсүз түрдө биринчи стресске кабылышы мүмкүн. Адамда иммунитети төмөндөп кетиши мүмкүн. Ар кандай ооруларга чалдыгышы мүмкүн. Мисалы алсак, неврологиялык, жүрөк оорулары, жүрөк кан тамыр оорулары жана кант диабети экинчи тебине дагы алып барышы мүмкүн. Андан тышкары адам салмак кошуп, жанагы ашыкча салмактуулук менен жабыркашы мүмкүн. Жана башка ошого окшогон баандай эс тутумдун начарлашы, ушундай оор көйгөйлөргө алып келиши толук мүмкүн. Бекеринен эмгек кодексинде, закондо жазылгандай, түнкү иштегендер ден соолукка зыян деп, аларга өзгөчө бир график түзүлгөн. Ооба, аларга дагы баягы төлөнүүчү, мисалы бир күн иштесе 2 күн эс алат, ушундай да, ошондой жана төлөм дагы баягы бир эле төлөм эмес да, башка да. Күндүзгү караганда түнкүнүкү көбүрөөк болот. Анткени ошол эле көп иште, медицинада болобу, милицияда болобу, башка жакта болобу, түнкү иш да бар эмеспи? Ал эми мисалы алайлы жаш айымды баласы ыйлап чыкты түн ичинде, ал кандай болуш керек? Эмне кылыш керек ошо өзүнүн ден соолугун сакташ үчүн? Аялдар ошол баланы кароо учурда уйкусу начар болгондуктан баягы кандайдыр бир өзүнө мындай терс көрүнүштөрдү алышы мүмкүн да. Мисалга алсак, кандайдыр бир неврологиялык оорулар, стресс, ошого окшогон нерселер
болушу мүмкүн. Андан тышкары жана ашыкча салмак жана башка ошон өзүнө баягы терс көрүнүштөрдү алышы мүмкүн. Мүмкүн болушунча бул түнкү уйкуда ошо баланы жакшы уктатканга жана өзүнө дагы туура уйкуну тандоого мүмкүнчүлүк түзүш керек. Андан тышкары түнкү уйку начар болгондуктан булар күндүзү дагы уктаганга аракет кылыш керек. Күндүзү уйкуда сөзсүз түрдө комнатаны жашаган комнатасын караңгылатып, атайын мындай өзүнө атайын шарт түзүп, бала уктап жаткан учурда өзү дагы уктап алганга аракет кылуусу шарт. Анткени уйку сөзсүз керек ден соолукту баягы ордуна калыбына келтирүү үчүн, сактап калуу үчүн. Эми бул суроо деген нормада киши канча саат укташ керек? Негизи нормада 7-9 саатка чейин укташ керек. Келиңиз биринчи эмеден баштайлы. Жашына жараша, мүмкүн жынысына жараша дагы, ишине жараша. Көпчүлүк учурда негизи жаш балдар булар көп уктайт. Алардын өзүнүн канчалык жакшы уктаса, узак уктаса ошончолук жакшы. Булардын өсүшү негизи эле баягы калыптануусуна жакшы шарт түзүлүп берилет да. Себеби дегенде уктоо учурунда жанагындай көптөгөн гормондор, мелатонин жана СТГ гормону, ошондой эле жана өсүү гормондору ошолору иштелип чыгат дагы. Булардын ошол жакшы өрчүүсүнө шарт түзүлөт. Биз негизги баягы баарына керектүү бирок деп ойлойм, чоңдордун уйкусу боюнча кеңирээк. Улуу муундагылардын. Меники мисалы. Сиздики, меники жаш балдар эмес, чоңдор жөнүндө айтып өтсөк, ошо булардыкы негизги уйкусу 7 сааттан 9 саатка чейин болгону туура болот. Анда дагы өз убагында уктап, өз убагында туруу. Бул кечки 9-10дон баштап эртең мененки саат 5-6га чейинки уйку болуп саналат. Жашына жараша кандай бир эме бересиз, кеңеш бересиз? Канчалык улуу болсо же канчалык жаш болсо депчи? Негизи баягы адамдарда уйку бул 35 жашка чейин жакшы болуп эсептелинет. 35 жаштан кийин бул уйкунун бузулуу белгилери байкалып баштайт. Мунун эң бирден бир себеби бул жана мелатонин деген гормондун иштеп чыгылуусу менен мүнөздөлөт. Бул мелатонин ошо 35 жашка чейин жакшы иштеп чыгылат дагы, андан кийин иштеп чыгуу щитовидный железанын өзүнүн функциясы начарлап, андан кийин көп көлөмүндө мелатонинди иштеп чыкпай баштайт. Ошондуктан дагы 35 жаштан өткөндөн баштап уйкунун бузулуу белгилери башталат. Андан тышкары адамдын активдүү жүргөн мезгили дагы бул ошо 35 жашка чейинки болот. Көп мындай физикалык жумуштар, көбүрөөк басуу, көбүрөөк мисалы тоого чыгуу жана башка кыймылдар көбүрөөк кездешкенден дагы бул ошол мезгилде башталат. Андан кийин бул уйкунун бузулушу көбүнчө башталат. Негизи эле бул жашына кайсы жашта болбосун ошол уйкунун өлчөмүн сактоо сунушталат. Эгерде кандайдыр бир уйкунун бузулушу белгиленсе, анда сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылып, ошол көйгөйдү чечип алуусу шарт. Мисалы сиз айттыңыз 6-7 саат деп. Эгерде кээ бирлер айтат, мен 10 саат уктайм деп. Ал кандай болот? Зыянбы, пайдабы ден соолукка? Ашыкча уктоону деле мен сунуштабайм. Себеби дегенде бул жалкоолуктун бир түрү деп айтсам болот. Ошондуктан көбүнчө бул ашыкча уктоо кандайдыр бир уйкунун бузулушунун белгилери болушу мүмкүн. Мисалга алсак, кээ бир апноэ сына деп коет, жана уйку учурунда дем алуу жолдору жабылып калып, керектүү кислород организмге кирбейт дагы, организм жакшы эс албастан уйкусу баягы канбай
кала берет да. Үстүртөдөн болуп Ооба, жакшы уйку болбойт. Анын бирден бир себеби кислород мээге жакшы жетпейт. Андан тышкары ошол эле жүрөк оорулары болушу мүмкүн, нерв оорулары болушу мүмкүн. Себеби бул кан аркылуу ошо жүрөккө дагы жакшы баягы кан жетпегендин белгиси болушу мүмкүн. Ошондуктан эгерде баягы уйку канбай узак уктоо дагы бул кандайдыр бир ден соолукта көйгөй болушу мүмкүн. Анда ушул суроону да бир жол берейин. Кайсы себептен уйку бузулат? Сиз бирөөнү айтып кеттиңиз азыр, мына коңурук тартуу. Ушу кайсы ооруларда дагы болушу мүмкүн уйкунун бузулушу? Уйкунун бузулушун биз эки түргө бөлүп санасак болот. Бирөөсүндө баягы кандайдыр бир мисалга алсак ошол эле простатитте зараны чыгуу үчүн, ажатканага баруу үчүн баягы турган учуру, же болбосо жанагы эмчек эмизген энелер алар баласын ыйлаган үчүн, же болбосо ошол комнатада тынчтыктын жоктугу ошонун айынан баягы аргасыздан уйкунун бузулушу да. Же болбосо кандайдыр бир оору аркылуу, мисалга алсак кандайдыр бир стресс болгондо жана мелатонин гормону керектүү өлчөмдө бөлүнбөстөн жана баягы нерв клеткаларындагы өзүнүн баягы калыбында иштебестиктен уйкунун бузулушу, же болбосо кандайдыр бир телефонду же болбосо телевизорду көрүү аркылуу, бул баягы биз караңгылык болгондо бул организм караңгы болду деп туруп, бул шишковидная железа мелатонин гормонун иштеп чыгып, мелатонин бул уйкуну келтиртип укташ керек да. Бизге кандайдыр бир жарык болуп турганда организмде мелатонин иштеп чыкпайт дагы, бул түздөн түз баягы уйкуну келтирбестен кайра башка нерсеге алаксып уйкунун дагы бузулушуна алып келиши мүмкүн. Демек, ушу уйку бузулганда жөн эле уйкум келбей атат дегендин ордуна доктурга барып, врачка барып текшериш керек, Ооба. Көп учурда оорулуулар мен уйкум келбей атат, мага дары жазып бер деп эле жөн эле мындай телефон аркылуу сурашат. Мындай келгенде деле себебин сурап баштасаң мындай айткысы келишпейт да. Бирок көйгөйү терең, бул жерде. Сөзсүз түрдө биринчи ошол кайсы себептен уйку келбей жатат деген суроону коюшубуз керек. Анан ошол себебин биринчи жок кылышыбыз керек. Анан эгерде ошол себебин жок кылганда да уйку келбесе, анда кандайдыр бир уйкуну келтирүүчү дарыларды кошсок болот. Бирок бул уйкуну ордуна келүү, калыбына келтирүү оңойлукка турбайт. Бул узак убакытты ошондой эле баягы адам өзүнө карата мындай жакшы эрежени сактоосу талап кылынат. Көп учурда 1-2 күн сакташат, анан мен сактадым, уйкум келбей калды, бул болбойт экен деп эле таштап коюшат да. Ал таптакыр туура эмес. Бул жерден биз ошо негизги биздин жеткире турган маалыматыбыз уйку ден соолукка өтө маанилүүлүгүн билдиргибиз келип атат, Ооба. Анткени кээ бирде сиз айткандай эле сурасак, айтып калышат, ой, мен болгону бир 4 саат уктайм, 5 саат уктайм, өзүмдү жакшы эле сезем депчи. Ушуга кандай дейт элеңиз, дары жол адис катары? Негизи бул уйкунун өзүнүн баягы фазалары болот, стадиялары болот. Ошол бардыгын басып өткөндө биздин баягы ден соолугубузга керектүү гормондор да иштелип чыгат. Биздин ден соолугубуздагы өзүнүн керек мындай ден соолугубуздагы мындай керектүү өлчөмдө эс алат. Ошондой эле баягы биздин кабыл алуубуз дагы жанагы мээге кабыл алуу, күндүзгү болгон нерселердин бардыгын түнү узак убакытка кабыл алуу үчүн мээ да иштейт да. Ошол этаптарын басып өтөт. Эгер ал этаптарды жакшы басып өтпөсө, анда биздин ден соолугубузга кандайдыр бир мындай зыян келиши толук мүмкүн. Ошондой эле эс тутумубуз начарлап кетиши толук мүмкүн. Ошондуктан
ошол уйкуну өз өлчөмүндө аракет кылганы туура. Кээ бир учурларда болот, бирок өзгөчө мындай организмдер деп айтсак туура болот. Аларда ошол учурда дагы баягы организм керектүү өлчөмдө эс алып калуусу мүмкүн. Бүгүн эле бир айымды жолуктурдум. Ал айтат, мен мурда мактанып жүрчү элем дейт. Болгону 4 саат уктайм, 5 саат уктайм, анан сонун эле өзүмдү сезем депчи. Анан мына көп өтпөй эле менде ушундай бир аябай катуу көйгөй, онкология пайда болду дейт. Эми бул жерде мен баягы коркуткум келген жок. Бул албетте баягы алдын алуу үчүн, ооруларды алдын алуу үчүн демек уйку өтө эле маанилүү экенин Туура айткыбыз эле келет. бул мисалы биз аз уктасак, бул бүгүн же эртең эле кандайдыр бир оорунун белгисин бербейт. Бул узак убакытта акырындык менен чогулуп отуруп, анан кандайдыр бир ооруга алып келиши мүмкүн. Уйку начар болгондо баягы көбүрөөк тамак жегиси келип калат, тойгондо анча сезбей калышат. Ошондой эле баягы таттуу нерселерди көбүрөөк жегиси келет. Мунун баардыгы ашыкча салмакка, ошондой эле уйку аз болгондо жанагы обмен вещества жакшы Зат алмашуу, зат алмашууда жакшы иштебей туруп, керектүү баягы энергияны да биз колдоно албайбыз. Ошондуктан ашыкча салмактуулук дагы пайда болот. Ашыкча салмактуулук өзү эле көптөгөн баягы ооруларга көйгөйдү алып алып келет. Авиценна клиникалар тармагы 2000-жылдан бери ден соолугуңуздарга кам көрүп келебиз. Биз бардык медициналык тармактарды алдын алуудан баштап заманбап хирургия чейин бир жерге топтодук. Бишкектин 5 филиалында сизди заманбап жабдыктар күтөт. Компьютердик томография, рентген, гастроскопия, колоноскопия, УЗИ жана ЭКГ. 100дөн ашык жогорку квалификациялуу дарыгерлер сиздин ден соолугуңузга кам көрүүгө даяр. Авиценна клиникалар тармагы ар күнү сиздин жашооңузду жакшыртууга аракет кылабыз. Биринчи байлык – ден соолук. Анан кайсы кандай десем себептер менен уйку бузулат? Ушуларга да токтолуп кетели. Мисалы ошол эле чай ичүү, кофе ичүү же жатаарда аябай катуу тамак, көп тамак ичип алуу. Уйкунун бузулушунда негизги мисалы мундагылар мындай уйкунун бузулушу менен көп көйгөй болчу эмес да. Азыркы учурда аябай эле көп көйгөй десек болот. Бирден бир себеби бул ошол биз айтып өткөн туура эмес тамактануу. Анын ичине жатаарга чейин кофе ичүү, жанагындай коюу чай ичүү, же болбосо кыймылдын аздыгы, ошондой эле жатаарга жакын ашыкча тамактанып алуу. Азыркы баягы кылымдын көйгөйү бул телефонду, гаджеттерди атайын, телевизорлорду көрүү. Ошонун баардыгы азыркы биздин уйкунун бузулушуна мындай чоң салымдарын кошуп жатат да. Уйкунун бузулуш себебине организмде кандайдыр бир витаминдердин, минералдардын жетпеши дагы болушу мүмкүнбү? Толук мүмкүн. Мисалга алсак, жана магнийдин, витамин Днын дагы бул жерде мындай кызматы өтө чоң. Азыркы учурда ошол эле көбүндө магний жетишпейт, андан тышкары витамин Д жетишпейт, себеби баягы биз күнгө аз чыгабыз, керектүү баягы магний бар тамактарды азыраак колдонгондуктан көпчүлүгүндө бул төмөн. Ошондуктан да уйку начар болушу мүмкүн. Сиздин клиникада ушул магнийге деги эле ушул уйку боюнча эми адис өзүңүз экенсиз. Кандайдыр бир эме барбы, эмне десем, диагностикалык бир аспап? Ооба, биз эгерде биздин клиникага кайрылган болсо, бизде толук түрдө баягы ошол эмне себептен уйкусу начар болуп атат деп изилдөөгө мүмкүнчүлүктөр бар. Бирден бир бардык анализдин түрүн ала алабыз. Андан тышкары бул кандай көйгөй, неврологиялык көйгөй болсо бизде невропатолог бар. Эгерде психикалык кандайдыр көйгөйлөр болсо психотерапевтибиз бар. Андан тышкары мисалы ден соолукта кандайдыр бир кант диабети же болбосо жана апноэ сына деп айтып өттүк. Бул өтө өзүнчө
айтыла турган чоң тема. Бул ошол өпкөгө кетүүчү жолдордун жабылуусу менен жана катуу коңурук тартып атканда дем алуусу токтоп калып, бул өтө көбүндө кездешет, бирок эч кандай көңүл бурбастан эле жүрө беришет. Качан гана оор степенде өткөндө уктап кечки уйкудан тура албай калганда гана келишет да. Ал орунду дагы аныктоочу бизде сомнограф деген аппаратыбыз бар. Ал аппаратты ошо уктап аткан учурда оорулууга коюп, уйкусу кандай болду, канча жолу жанагы коңурук тартты, коңуруктун кандай түрү болду, эгерде дем алуусу токтоп калса канча секундта токтоду же болбосо канча минутага чейин, минуттан ашып кеткен учурлар да болот. Канча минутага чейин токтоду, ошонун баарын аныктап, анан ошого жараша биз дарылоо жүргүзгөнгө бизде баардык мүмкүнчүлүктөр бар. Билесиз, биздин көрүүчүлөр, ушул каналдын көрүүчүлөрү 70% айымдар. Айымдарда көп суроо болот. Ашыкча салмак эмнеден деп. Сиз ушул жөнүндө дагы бир жолу айтып кетсеңиз, эмне үчүн ашыкча салмак болот? Ушул уйкунун айынан деген да. Негизи эле уйку аз болгондо зат алмашуу начарлайт дагы. Бизде баягы керектүү бирибизде керектелүүчү энергияны толук коротулбайт биринчиден. Экинчиден бул тамакты көп жегиси келет. Анан өзү тойгонун дагы анча сезбей калышат. Андан тышкары булар таттууну көп Гормоналдык өзгөрүүлөр болот экен да. Жегиси келип баштайт. Андан тышкары баягы уйку жок болгондуктан гормоналдык дагы өзгөрүүлөр болуп туруп, ушунун баардыгы баягы семирүүгө алып келет. Эгерде мен күндүз уйкум келсе уктасам болобу же түнкү уйкума тоскоолдук берип калабы? Негизи баягы бул менин эле айткан сөзүм эмес, бул атайын изилдөөдөн өткөн нерсе. Күндүзгү кыска уйку бул ден соолукка пайдалуу жана баягы адамга дагы энергия берип, жумушун жакшы аткарганга дагы жардам берет. Бул саат ошо 1-ден 3кө чейин, бирок 20-40 минутка чейин гана, кыска убакытка чейин гана. Италия өлкөсүндө ушундай бир закон бар экен. Деги эле уктап алгангачы сиеста деп айтылат го ошону. Мүмкүн бул жерде баягы кандайдыр бир ушул изилдөөгө таянып туруп, анан ошондой киргизген болушу мүмкүн. Бирок андан ашык эмес, же болбосо саат 3төн кийин эмес. Себеби дегенде ашыкча уктап алса же саат 3төн кийин уктап алса, кайра түнкү уйкусу келбей, жакшы түнү уктай албай, кайрадан эле организмдин баягы керектүү нерсени ала албай калышына шарт түзүп берет. Бизде илгертен келаткан бир сөз бар эмеспи? Ошол жөнүндө болсо керек. Кош уйку деген. Кош уйку эң туура. Кош уйку. Бир аз уктап алсаң эле көзүңдү жумуп, анан өзүңдү жакшы сезип каласың, Эң туура. Демек, ал коркпош керек андан, Андан коркпош керек. Ошол учурда 20-40 минуттага чейин уктап, кайра ишин улантса, өзү дагы өзүн сергек сезип калат, өзүн жакшы сезип калат. Ал пайдалуу. Эң жакшы. Анан дагы бир ушундай бир суроо, мен дагы эсимде баягы илгери кезде тиги чоң апам айтчу да, анан кийин өзүм дагы болгон ошондойчу, албарсты басты деп түнчүндөчү. Ошол жөнүндө түшүндүрүп берсеңиз, бул доктор катары эмне үчүн ушундай болот депчи? Бул албарсты басты деп негизи баягы көп молдолорго окутушат жана башка кылышат. Анан өзүндө андай жаман жерге жатып алдым же туура эмес жерге барып калдым анан деп көп мен угуп жүрөм. Бул учурда негизи баягы мээ менен баягы булчуңдардын бир моментте ойгонбогону. Уйкунун фазасы туш келбеген, Бул учурда баягы мээ ойгонот дагы, бирок жана булчуңдар өз убагында ойгонбой калат. Ошондуктан жанагы денени кыймылдатайын десе, дене кыймылдабайт. Бул
ошол учурда гана өзүн жаман сезип кыйналышы мүмкүн, бирок бунун ден соолукка эч кандай зыяны деле тийбейт. Бир аз убакыт өткөндөн кийин баягы Өтүп кетиши мүмкүн, булчуңдар ойгонгондо кайра өзү туруп кете берет. Дагы мен бир өзүмдүн адатымды айтып берейин. Мен башка жакка барганда, башка чет өлкөлөргө барганда, отелдерденби өзүмө унутпаганга аракет кылам, арча алып барам. Арча болот, дагы эмнени алып эметишет, адырашманды күйгүзүшөт. Ушуга сиздин көз карашыңыз кандай? Негизи бул медицинада эч кандай тастыкталган бул боюнча илим жок. Бул көбүнчө мен ойлойм жана Психологиялык өзүнчө, да. өзүн мисалы бир нерсеге ишенсең, анда мисалы уйкума ошол арча жардам берет деп ошого ишенсең, анда Эч кандай зыян жок. Ооба, жардам бере берет, ал эч кандай зыян алып келбейт. Эгерде мисалы сизге кандайдыр бир нерсе, мисалы бир жана жумшак оюнчукту кармап жатса, мисалы өзүн баягы жакшы сезип, ошо менен жакшы уктаса, ал боло берет. Ошондой эле арча менен эч кандай зыян алып келбейт. Ал өзүн өзү алаксытып, баягы уктоого эле жардам берүү болуп саналат. Жаткан бөлмө кандай болуш керек? Сиздин кеңешиңиз? Температура жагынан, төшөнчү кандай болуш керек? Адамга жакшы уйку, толук кандуу уйку алыш үчүн. Толук кандуу уйку болуш үчүн негизи эле мен баягы бирден бир эң биринчи себептеринен эң жаткан бөлмө баягы ыңгайлуу болуш керек, уютный деп коет го. Ошондой болуш керек. Эч жериң мындай бир кроватьыңда сенин бир жериңе өткөн, матрас же болбосо кандайдыр бир ыңгайсыздык жаратпаш керек. Же болбосо комнатаң өтө жылуу дагы, анан өтө салкын дагы болбош керек. Керектүү температурада болушу шарт. Андан тышкары ал жерде жарыктык болбош керек. Ошондой эле ызычуу, мындай ашыкча үндөр дагы болбош керек. Эгерде болсо, анда кулагын жаап алыш керек, жана. Сөзсүз түрдө. Мисалы, комната жарык болсо, анда көзүн атайын караңгылатуучу нерселерди, же болбосо кулагына ошондой үндөрдү жагуучу нерселерди колдонсо болот. Андан сырткары ага чейин, ошол уктоого чейин тамакты туура тамактанып, ашыкча тамактанбастан, жок дегенде 2-3 саат мурда тамактанып, анан күндүзү дагы баягы кечке жатып же уктап албастан физикалык активдүүлүк болушу шарт. Ошонун баарын биз топтоп келип, баары туура болсо, андан тышкары жана уктоого чейин 1-2 саат мурда телевизор же болбосо телефонго окшогон жана андай жарык берүүчү, көзгө жарык берүүчү нерселерди колдонбоо дагы сунушталат. Мен жакында алыска учам. Бир 10 сааттык жол болот окшойт. Ошол кезде учакта баратканда өзүмдү уктатыш үчүн эмне кылышым керек? Деги эле кандай дарылар сунуштайсыз? Негизи ал жакта деле ошол биринчиси өзүңүздү психикалык жактан мындай коркпого, кандайдыр бир стресске же башка нерсеге алдырбоого. Андан тышкары баягы мелатонин же болбосо атайын жанагындай валерьянка сыяктуу дарыларды, табигый дарыларды биринчи. Ооба, колдонсо болот. Булар эч кандай ден соолукка баягы зыян алып келбейт, сөзсүз түрдө өзүнүн керектүү өлчөмүндө. Кандай десем, ашыкча активдүүлүк, ошол эле спорт же нормадагы спорт кандайча таасир берет уйкуга? Бул ден соолукка пайдалуу деп айтсам болот. Бул учурда керектүү ашыкча энергиянын бардыгы коротулуп, анан баягы чарчоо сезими пайда болот дагы, кечки уйкуга жакшы мындай даярдык деп айтсам туура болот. Ушул уйку алдында кандайдыр бир адаттар, жакшы адаттар уйкуга, жакшы уктоого өөлгү түзөт? Кандайдыр бир азыркы өнүккөн заманда мындай
бир пайдалуу нерсени, жакшы нерселерди угуу, мисалга алсак радиодонбу же ошо телефондон болсо деле көрбөстөн мындай кулак менен угуу же болбосо китеп окуу, ошол нерселерди же мындай жай кулакка жагымдуу музыкаларды деле колдонсо бул уйкунун жакшы болушуна Кадимгидей эле жакшы жардам сүйлөшүү, жакшы же баарлашуу, болбосо жакшы эгерде баарлашуу. мүмкүнчүлүк болсо, Ооба. эмне үчүн дагы бир жолу түшүндүрүп айтып коелу биздин угуучуларга жаш балдар жакшы уктайт, ал эми бир 30-дан ашканда уйку бузула баштайт. Бул ошол жана Физиологиялык. гормон бул шишковидный железадан иштеп чыгылган мелатонин менен мындай чоң өзүнүн ошонун ролу бар деп айтсам болот. Себеби жаш өткөн сайын ошонун иштеп чыгылуусу азаят. Анан ошондуктан уйку дагы көбүрөөк бузулушу мүмкүн. Бул көбүнчө ошол кечинде, караңгы киргенде, качан уйкуга даярданып баштаганда мелатонин иштеп чыгып баштайт, анан жакшы уктаганга шарт түзүп берет. Кээ бирлер айтат, мен жатаарда камыр тамак, анан эттен көп жегенде жакшы уктайм дейт. Кээ бирөө айтат, мен каша жегенден дейт. Сиз кандай сунуш бересиз? Негизи бул ашыкча тамактануу, камыр тамактануу, таттуу нерселерди тамактануу бул уйкуну бузушу мүмкүн, уйкунун жакшы эмес болушуна шарт түзүп берет. Ошондуктан жеңил тамактарды, мисалы белок көбүрөөк тамактарды колдонсок болот, сүт колдонсок болот, гречка колдонсок болот, жаңгак колдонсок болот. Ошол нерселер бул уйкунун жакшы болуусуна жакшы шарт түзөт. Эгерде мисалы ошол эле тиги кандайдыр бир өзүңүз айтып кеткендей азыркы убакта маалыматтын аябай эле көптүгүнөн бул биринчи, анан дагы бир стрессовый фактор болсо кандай уйкуга таасир этет, кандайча ошолордон арылыш керек? Стресс бул ошол уйкунун бузулушунун бирден бир себептеринен деп айтсам жаңылышпайм. Сөзсүз түрдө баягы стресстен арылганга аракет кылыш керек. Анан уйкуга чейин, мисалы 9-га жата турган болсок, бул 7-8ден баштап биз уйкуга даярданып башташыбыз керек. Бардык нерсени ошо биз айтып өткөндөй, жакшы нерселерди угуп, же жакшы бир китеп окуп, же жакшы бир адам менен сүйлөшүп, эч кандай гаджеттерди колдонбостон, анан мындай телефон менен же болбосо башка нерсе менен сырттан ашыкча же болбосо жаман маалыматтарды албастан даярданып келип туруп, анан ошол уктоого шарт түзүүбүз керек. Даярданып, Ооба, эгерде ашыкча мындай стресс же башка нерсе болсо дарыгерге кайрылып, керектүү ошол дарыларды колдонуп, неврологко же болбосо психотерапевттерге кайрылып, ошол көйгөйдү чечкенге аракет кылыш керек. Жакшы. Мен ушул күндөрү өзүмө ойлодум, ушул передачага даярданып атыпчы, өзүм сөз берем, эмкиден кийин 6-дан кийин телефонду кармабайм, саат 9-да жатам деп ушундай бир челлендж берип атам өзүмө. Эң туура, бардык эле баягы ден соолугуна кам көрөм, ден соолугум жакшы болсун, узак жашайын дегендердин бардыгы ушундай нерсеге өткөнү туура болот. Анан мына бардык ошо биз эми кыргыз болгондон кийин мусулманбыз баарыбыз тең, азыркы кезде оруз айы болуп атат, сиздин да орузоңуз кут болсун. Бардык биздин угуучуларды да куттуктайм. Анан кийин орозонун уйкуга кандайча таасири? Орозонун азыркы учурда жакшы уйку менен мындай эң сонун учур деп айтсам болот да. Мисалга алсак, биз кечинде саат 7-ге жакын ооз ачып атабыз. Оозду ачып, андан кийин жеңилирээк тамактанып, биз саат 9-га чейин, 10-го чейин ошол ооз ачкандан кийин 2-3 саат убакыт өтүп атат. Ошол мезгилде чейин даярданып, жатып, эс алып,
кайра эртең менен саат бүгүн 5:57 болжаптык Бишкектин убактысы боюнча. Ошого чейин жакшы эс алып, кайра эртең менен туруп саарлыкты кылгандан кийин кайрадан уктабастан башка жумушубузду жасасак биз толук жакшы эс алган болуп эсептелинет да. Сиздин уйкуңуз кандай азыркы күндө? Мен деле ошол мүмкүнчүлүгүм болсо ошондой уктаганга аракет кылам. Бирок тилекке каршы мисалы бүгүнкү түнкү мөөнөтүм болуп калды. Ушундай учурларда же болбосо кандайдыр бир конокто же башка учурлар болгон учурларда уйкум бузулуп калган учурлар болот. Бирок баягы туура уктаганга мен дагы колум келишинче аракетимди жасайм. Назар мырза, дагы бир суроо. Мен бир шопурду жолуктуруп калдым да, анан айтат, мен аябай көп иштейм дейт. Мен эми жашмын да дейт. Анан уйкум келе баштаганда энергетик ичип алам дейт. Ушул жөнүндө айтып койсоңуз, зыяны жөнүндө. Тилекке каршы баягы энергетик деп турса, бул энергия берет деп эле баардыгы колдонулат. Азыркы жашап аткан учурубузда бул өтө көйгөйлүү маселе деп айтсам болот. Көпчүлүк учурда ушул айдоочулар же болбосо кандайдыр бир түнкү клубтарда жанагындай компьютер же болбосо ошогон оюнду ойногондор, андан тышкары түнү жумуш кылгандар, булар ошо энергетикти көп колдонушат экен. Бул өтө туура эмес. Бул жана уйкунун бузулушуна эле алып келбестен, бул бардык ден соолукка, жүрөк ооруларына, ашказан ичек ооруларына, боор ооруларына, нерв ооруларына дагы алып келет. Бул тастыкталган. Мунун зыяндуулугу баягы бардык жерде эле айтылып келет, бирок ошону баягы кулак сыртында алып калтырып жүрөбүз да. Ошондуктан уйкуну келтирбейт деп энергетик ичүү бул туура эмес, такыр туура эмес. Бул уйкуну ошол учурда эле келтирбей бир аз кармашы мүмкүн, бирок организмге келтирген зыяны өтө чоң. Бир гана уйку уктабай калыштан өзү эле ошол учурда дагы уктатпайт, андан тышкары дагы негизи эле ошол жанагы уйкунун толук бузулушуна алып келет да. Назар мырза, эми өз алдынча интернет булактар азыр эми баарына жетиштүү эмеспи? Өзү алдынча аптекага барып, ошол эле таблеткаларды алып, мелатонинби же башканы алып ичкен боюнча дарыгер катары айтып берсеңиз. Негизи эле бардык оорууну дарылоодо дарыгердин кеңеши менен гана дарылоо сунушталат. Себеби дегенде кечирим сурайм, көбүнчө ойлошот да, уктаган жокмун, бул оору эмес депчи. Жок, бул ашыкча узак уктабай же болбосо уйкусу туура эмес болуп атса, сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылыш керек. Өз алдынча эмне кылса болот? Өз алдынча жанагы кантип уйкуга шарт түзүш керек, ошолорду аткарса болот. Мисалы деген туура тамактануу, ошол эле көбүрөөк кыймылдоо, анан өз убагында жатуу, ага чейин уйкуга жатканга чейин 1-2 саат жанагындай уйкуга даярдануу, бөлмөнү жакшынакай жана уютный кылуу, ушуларды өз алдынча жасаш керек, бирок өз алдынча жана дарыларды колдонбош керек. Ал дарыны дарыгерге кайрылса, дарыгер өзүнүн биринчи бардыгын угуп көрөт. Мүмкүн ал дарынын кереги жок, кандайдыр бир нерсени өзгөртүш керек болушу мүмкүн. Анан гана керек болсо дарыны жазып берет. Ал керектүү өлчөмдө жазат. Мисалга алсак эле ошол биз мелатонин же болбосо валерьянка деген дарыларды ичсе уйкуну келтирет деп атпайбызбы? Уйкуга жакшы шарт түзөт деп. Алардын дагы каршы көрсөтмөлөрү бар. Ашыкча ичип алса, алар дагы ден соолукка кандайдыр бир зыян алып келиши мүмкүн. Ошол мелатонинди ичсе, ашыкча өлчөмдө ичсе, бул ар кандай галлюцинацияга болушу мүмкүн. Ошондуктан сөзсүз түрдө дарыгердин көрсөтмөсү менен гана колдонгону туура. Биринчи иретте ошо эмнеге уктабай атат, ошону сөзсүз түрдө
себебиш керек, экинчиде шарт түзүш керек, Ооба. сиз айткандай. Бизде бардык ооруда эле көбүнчө баягы биз дары дармекке мындай көбүрөөк басым жасап коебуз да. Негизи ошол оорунун себебин аныктап, ошол себебин биринчи жок кылышыбыз керек. Анан гана керек болсо дарыны колдонушубуз керек. Менин курбум айтат да, курбум деп айта албайм, эми баягы бир жолугуп калдык да, анан айтат, мен мелатонин иччү элем, азыр жардам бербей калды депчи. Мелатонин өзү эле канча зыян алып келет. Любой баягы химический производный эмесичи. Сөзсүз түрдө азыркы учурдан да пайдаланып жанагындай элдик медицинанан эмне деген жанагындай тамыр кармап анан тиги бул деп да көбөйүп кетишпедиби? Алардын бирден бир мындай эмеси, фишкасы деп айтып койсом болот. Бул биздики чөп дары ден соолукка зыяны жок деп реклама кылышат да. Андан тышкары биз баягы эки сөзүнүн бири эле Алладан деп баягы адамдарды алдаганга аракет кылышат. Чөп дарыбы же болбосо кандай дары болбосун, бул сөзсүз түрдө дарыгер качан гана ошол ооруга керектүү болгон учурда жазып, дозасы менен өзү тактап гана диагноз коюлгандан кийин гана тактап жазганы бул туура деп эсептейм. Өтө өкүнүчтүү, ушу азыр интернеттен көп көрсөтүп атпайбы ушу сиз айткандай жалаң чөп менен же жалаң баарына подряд ушундай дарыланган. Эми биздин, мен ойлойм, баягы караңгылыктан депчи, биздин угуучулар баягы азыр айтышы мүмкүн, ой, сен туура эмессиң, туура эмес айтасың деп. Бирок мен врач катары ушуга ачык эле айткым келет. Караңгылыктан депчи. Туура эле баягы жакшы маалыматтын жоктугу, жакшы билбестик. Медицина керек болсо канча кылымдан бери изилденип келатат, Ооба да. Мисалга алсак, мурда биздин ата энелерибиз ошентип эле дарыланган деп айтып же атышпайбы? коңшум Деп айтып атышпайбы? Мурда биз чырак менен жашаганбыз, азыр свет менен жашап атабыз. Ошого катары эле телефон алып жүрөбүз. Мурда телефон жок болчу, кат жазышчу. Азыр эми өнүккөн өлкөдө биз баягы тастыкталган медицинанын гана жардамы менен дарылануубуз шарт. Ооба, мен бул жерден деле баягы угуучуларга айтып кетким келет, ооба, силер реклама кылып атасыңар деп. Албетте, мен сөзсүз реклама кылам. Анткени мына Назар мырзадай докторду колдо бар алтындын баркы жок деген сөздү унутуш керек. Өзүбүздүн эч жака чет жакка барбай эле өзүңөрдүн турган жериңердеги врачтарга кайрылгыла, Назар мырзага кайрылгыла. Баарыңыздар ден соолуктуу болгула, бирок ден соолуктуу болтуруш үчүн аракет кылыш керек ар дайым. Ооба, ден соолукка жанагындай эксперимент жасабаш керек да. Биз азыр мен бул дарыны ичип көрөйүн, анан жардам берет, же болбосо мен ушу чөптү ичип көрөйүн, анан жардам бербесе, анан дарыгерге барам деген сыяктуу эксперимент болбош керек. Качан гана мындай тастыкталган медицина менен дарыланса, бул баягы эң туура жол. Рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Мен ойлойм, болушунча суроолорду аракет кылдым, сиздерден да суроолор күтөбүз. Назар мырза менен сүйлөштүк. Ушул передачаны өзү алып барып, сиздердин суроолорго жооп берем деп сөз алдым Назар мырзадан. Ошон үчүн сурооңорду бериңиздер. Бул албетте толук кандуу уйку өтө көп суроолор болот. Мисалы, ар кимдин биз баарыбызды жараткан, ар кандай жараткан үчүн баарыбыздын тең, шартыбыз ар кандай, ден соолугубуз ар кандай. Ошон үчүн мен ойлойм, суроолор көп болот го деп. Эң туура, ооба, бул ден соолукка кам көрүүнүн бир бөлүгү бул туура уктоо. Ошондуктан ар бир адам туура уктоого аракет кылып, туура укташы шарт. Эгерде сиздерде кандайдыр бир уйку боюнча суроолоруңуздар болсо, кайрылыңыздар. Биз сөзсүз түрдө жооп беребиз. Ден соолугуңузга кам көрүңүздөр. Назар мырза Авиценна клиникасынын башкы врачы жана ушу уйку боюнча адис. Сиздер
кайрылсаңыздар болот. Анын үстүнө дагы сөзсүз айтып кетчү бул нерсе ушул передачанын, ушул каналдын негизги демөөрчүсү Авиценна клиникасы. Назар мырза, сизге чың ден соолук каалайм. Ишиңизде ийгилик болсун, ар дайым уйкуңуз бейпил болсун. Сизге да чоң рахмат. Сиз да ден соолукта болуңуз. Баягы көптөгөн көрүүчүлөрүбүзгө жакшы маалыматтарды жеткизип, кыргыз тилинде негизи эле бизде ден соолукка керектүү маалыматтар аз. Сиз да ошо мүмкүнчүлүктү түзүп берип жатасыз. Сиз дагы ден соолукта болуңуз. Рахмат. Биринчи байлык ден соолук. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, уйкуңуздар бейпил болсун.